Уларбек Тентиев 43 жашта, анын иниси Бакыт Тентиев 38-де. Бир туугандардын экөөнүн тең туубаса акыл эси жагынан майыптыгы бар. Мындан улам билим алышкан эмес, үй бүлө да курушкан эмес. Дайыма бир адамдын көзөмөлүндө болушу керек. Ошондуктан аларды 70ке таяп калган ата-энеси багат. Кирин жууп, тамагын жасап, ал тургай мончого алып барып жуун туу да ата-энесинин мойнунда. Үй бүлө Кемин районундагы Шабдан айылында мына бул үйдө жашайт. Бүгүн да ал ушул үй бүлөнүн баянын чагылдырабыз. Тентиев Төрөгелди, жашым 56 жылгымын. 68ге кеттим. 67ге толуп. 4 балам бар, эң улуусу инвалид, 80-жылкы, 12 декабрда. Андан кийин кызым бар, 82-жылкы. Андан кийинки уулум бар, Нарымбекте, Шаарда. Андан кийинки тигил 4-чү. Тентиев Бактыбек. Баарысынын фамилиясы Тентиевдин, бар атадан жазылган. Кайнатам ушундай ооруп алыш экен да. Кайнатамдан кан кууп өмөтүп кеткен. Бул улар ушундай болуп калды. Анан кызымдын баласы дагы, кызы дагы ушундай дудук болуп калды. Анан балдысымдыкы дагы ушундай. Аныкы 3 жашка чыкканда араң баспай жүр. Ошо кан кууп ошондон. Белек кимге жакпасын? Остор дүкөндөрү тармагынан жаңы жылдык акция. Мыкты Vivo смартфонун тандап, кепилденген жаңы жылдык белекке ээ болуңуз. Белекке ноутбук, колонка, кулакчын, смартфон, дагы башка көптөгөн буюмдарды беребиз. Эң сонун жана эң башкысы убагында. Жаңы жылга карата салтуу түрдө белек үчүн Остор дүкөндөрүнө. Жашоо кыйын эле болуп калды мага. Же булар эчтеке коларга дагы жакшы жарабаса. Чуркап эле ушуларды баккан эле аракетим эле болуп атат. Ошо анан башка эмне айтам? Кымбатчылык болбогу, үйгө ошо жууна турган эме жасаш керек болуп атат. Тыйын жетпейт. Ай сайын эле баы эле продукт алыш керек. Анан булардын кийим кечеги керек. Кышкы кийим, жайкы кийим дегенде ошонун баарын алып эле жатабыз. Эки уулумду ушинтип үйдө шарт болбогон үчүн тиги жеке менчик эме банялыгыраак барып жуунтуп анан кайра алып келем. Кыйынчылык эле болуп атат мага караганда. Ушулардын пенсиясын алабыз, анын өзүбүз да пенсионербиз. Тиги апаң экөөбүз пенсиядабыз. Анан жетишпейт оокатты эметип эле бул үйдү ремонттогонго. Бирөө кирип кеткен турбайбы? Тутай! Тут! Жана эле калып калган. Төрөкелди Тентиев. Балдар кээ бир учурда шымдарын булгап коет. Анын баарын апасы колго жууйт. Канча жашоом калганын ким билет? Биздин көзүбүз өтүп кеткиче балдарга шарт түзүп бербесек, алар кандай күндү көрөт деп чочулайм дейт. Апаң карайт, демек жуунтуп, тазалатып, кайра жаңы көнөгүн кийизип, жаңы шымын кийизип, эки баланын кийим кечегин жууп, анан өзүсүгү төрт эметип эле колго кирди жууйт. Ошо менен эле алек. Мен эми жүзгө чыга албайм да.
Түшкө чыгамы чыкпаймы, мен өлүп калсам бул балдардын жашоо турмушу кандай болуп калат? Жалгыз эле калат да булар. Ошого эметип жардам сурап эле жүрөм, ушинтип эле. Ошо трактор айдап жүргөндө дагы бул тамды алдым. Анан жаңы тамга очередке турсам такыр ала албай койдум. Сонан эле улам эле там сала албай эле, улам эле там сала албай эле. Ушундай акыбалга жетип калдым. Булар если ден соолугу таза болсо, азыр Россияга барып иштемек беле же кандай үйлөнүп, жайланып, бир окушуп эметип калмак да, ден соолугу таза болсо. Булар окууга да окушкан жок, школго барган жок, эчтеке. Ошондон канча жылдан кийин жана текке өткөрүп атып араң эметип анан пенсия чыгарганбыз да. Где-то эски акча менен алып калдык. 700 бирдеме сомго эле чыгышты. Рубль менен 700 рубль алса эле. Анан ошондон улам соцзащита көбөйтүп отуруп, азыр 6000 эмеден 300 алып качты, 600 алып качты азыр. Ошол экөөнө 13.000 алам, 13.200 алам. Анын баарын өзүм алып келем. Өзүм булардын кайра бут кийимине, тамак аш продуктусуна жеткирип эле ушундай оокат болуп атат. Аны ойлосок эми үй дагы эски тамдын эмесин болуп калды. Өзүмдө оформление, техпаспорт анын баары бар. Ошондой эле жашоо. Анан кийин кичине буяка жаңыраак салып коюп жерге чейин эметейин дегем. Поручуп мына эметип тиги сүрөткөдө тарткан мына азыр деле кирип көргүлө. Паластарды ачып. Тиги апаң болсо ошол жака түшүп кетип колун оорутуп алды. Андан мурун балам кардировканы түртүп атып дагы сынып, дагы түшүп кетип. Эптеле тиякты жыгачып менен эле эметип койдум. Көзүбүз өтүп кетсе кандай жашоо болот булар? Же үйлөнбөгөн балдар болсо, же өзүнчө оокат кылбаган балдар болсо, инвалид болсо кандай кызымго тиякта турмушта. Балам болсо ал өзүнчө Нармек деген балам. Мага ошол караш ошого да, же ал карабай мени таштап алып кетти да, короче. Өзүнөн улуу бир аял алып алып, ошол жерден жашайт ал. Жок дегенде үй эметип турса, кичине оңдоп, тоңдоп деген мааниде айтып атам да. Ошол сом болуп турса, жакшы эле болот деген оюм болчу да. Айыл өкмөткө бардым. Барганда эч биз там салгандай фонд жок, акча жок, доходубуз жок деди. Уларбек, бул эме тоокол берген кружканы тияка алып барып кал. Мына бул жерден мындай эле там салыш керек болуп атат да, мына 7 метр кылып туруп эле. Бул негизи 4 комнат болчу, анан боягын зал кылгам. 2 комнаттан 2. Ошол эле 4 комнат эле. Зал үй. Мына полдордун баары монтип тешилип эметип атат. Тешилип калды. Боякта бүт тешилип эметилген. Полдордун баары мына чирип калыптыр, монун баары да.
Анан тетигинин асты боякта дагы. Бояктагы эме тешик. Бияка апаң түшүп кеткен ушул жерде. Бул жердин баары тешик. Булар линолеум болуп турган жердин баары. Уларды тенти кырттам art için тазалап, кырып тазалап, ичине жетке үмүт кылып, ал ичине күн узагандан бери үмүт кылып, саат 7:30 чыккан, таң атып анда. Баягы күнү үмүт эткем, ичине саат 7:00 чыккан. 7:00 туруп, телевизор коем, телевизор отуруп, телевизор коем, жете берем. Мына турганынан туруп, чай ичип, суу тасып, бок жарым. Эсинен сыпырабыз, тазалайбыз. Ошо үйдөн жинейт, кирип жууйт, тамак жасайт, болду ошону. Сыпырган үйдө биз алсак, үйдө иштеметебиз, сыпырабыз, тазалап. Убакыттан алып турган жинейт, ичинен кыбырап, жумуш кылган иштегим келип кетет. Эндире дем соолугум болсо иштегим келет. Айдын ичинде иштегим келет. Акча таап иштегим келет. Бирок тигил эмеге чейин, шаарга чейин тентип кетип, токмоктон канча жолу кармалып келип аттым. Кетип калып. Анан акыркы жылы мына 2 жыл болуп калды. 2 жылдан бери эметпей калды уже, эч жака кетпейт. Айтып эле ушинтип үйлөндүк. Эми буларга нормальный үйлөнтө болгон кызды каяктан эметем. Турбайт ал, кантип бирөөнүн семьясынын бири кызын алып келип эметем. Сен үйлөнө турган болсо, жакшы эле болбойт беле, ушулар эле багып, ушулар эле жардам деле сурабайт элем да анда. Инвалидтин үйүнө өткөрүп жана эметкен шарттар болгон, анан мен жок, жүрөгүм чыдабайт, кантип мен өзүм балдарымды аяка өткөргөнгө эметем. Өткөрбөгөн үчүн ушундай өзүм багып атпайм, өзүм опекунмун ушу 2 балага. Пенсиясын алып, тиги өзүм убактысында алып келип, убактысында баягы продукту алып, кийим кечегин алып, ушинтип эле багып атам. Жардам берүүнү каалагандар төмөнкү реквизиттер аркылуу байланышсаңыздар болот.